olup kem olup çındığında adam kılgan adamdı. Bakıt eken talay eken talay eken den solup bakıt eken talay eken talay eken den solup. 3-cü dekabr el aralık mayıptığı bar adamlardan korgoo gününe karata kırgız azizler jana dülöylör koomu koomduk birikmesine tüştük üyrötü öndürüştük tıykan joopkerçiligi çektelgen koomunun işkınasında şahmat, şaşke, tenis, kol kürüş, sporttuk türleri boyunca mayıptığı bar adamlar arasında meldeş ötkörüldü. Bardığın ne oynayışın, bardığın ne oynayışın? Bardığın menen aylanaslar mı? Oo. Gülüş örünüzler. Bardığın ne aylanat? Tak. Yerge bay. Korkma güreşiniz he. Yerge bay. Bunlar. Bunlar yaptılar. Yer kütörül bay. Yer duran var. Tak toktap durun. Ortağı koy. Ortağı koy. Ben bir ek üç degen de toktap durun. Bir. İki. Üç. Ay yazamazsınız. Alvan. Marapatıcı. Tak daha kim? Geliniz bunağa, geliniz. Törtön menen oynayışın. Törtön. Marapat eje bek. Geliniz, bektan geliniz. Kim? Mına eje menen çö. Sen türtü, mına oynap olgandar oynap olsun. Anan kim? Sen. Yok, oldu. Ya Marapat oynap atat, bardygy me oynayt, tört adam me oynayt da. Küç atasın tanıp aytdı. Oba. Oynayt. Tak, ben karmadım. Kistiler dulap koyamız. Ha. Siz am oynaysınız da. Дай удобно было, да? Так, так. Все, дергайтесь. Бир, эки, үч. Мелдешке кыргыз азиздер жана дүлөйлөр коомунун бирикмесинин төрагасы Канат Жапаров жана калаа бийлигинен тийиштүү азиздер катышып, мүмкүнчүлүгү чектелгендердин көңүлүн жылытууга чоң салым кошушту. Аябай ушундай бир маанайды көтөрө турган күн болуп атат. Ош шаар мэриясы бизге аябай жакшы көңүл буруп 3-чү декабрга карата спорттук иш-чарага каражат бөлүп берди жана материалдык жардам деп дагы ар бир мүчөлөрүбүзгө шаардыктар үчүн акча каражатын бөлүп берди. Ошол 1-чи, 2-чи, 3-чү места деп аялдар арасында, эркектер арасында деп Кудай буйруса ошо өздөрүнүн эмесине карата жеңүүчүлөр аз аныкталат. Алдагынан өкмөткө чоң ыраазычылык билдиртебиз. Жыл сайын 3 жылдын ичинде көп жакшылыктар бүтүп атат, болуп атат дегендей пособиялар көтөрүлдү, көбүнчө пенсиялар да көтөрүлдү. Анан биздин майыптар ишканада иштегендердин заказдары дагы пайда болуп, жумуш болуп, айлыктар да пайда болду. Ошондой эле коомдук бирикменин атынан жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөткөндөргө ардак, грамота жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Болду, айтып койду. Так. Мен 1, 2 анан колум алам. Жер тосуп калат. 3 дегенде баштайбыз. 3 дегенде баштайбыз. Мен айтамын, кармай турган жер бар, оор мыягында. Жа, ой эрдим эс. Мына. Bir yerde karma. Tak. Bir, iki, üç. Oy Emil, bol. Emil, ay, hoş gel be Emil. Çıkanak kötörüş çok, çıkanak kötör böyle. Rov nereye durak duran? Emel, karap durak. Ya karap duran. Karap duran. Bilsin mi? Yok, ötek türmüş eken. Emil, amat şengdi. Так, неме гана дагы бирөө. Мелдеште жалпысынан 44 майыптыгы бар жарандар көч сынашып, жеңүүчүлөр 1-чи, 2-чи, 3-чү даражадагы дипломдор жана акчалай сыйлыктар менен сыйланышты. Эки ай болуп калды. Биз атайын өзүбүздө
ушул кирсамын чыгаруучу сек ачты азыр. Иште анан өзүбүздүн ошо майыптарга күндөлүк керектелүүчү буюм катары батектерди чыгара баштадык. Бул себеби майыптар көбүнчө ошол суук түшкөндө ошондой жагынан кыйналат экен да. Биз ошону атайын баягы сырьёсун Өзбекстан алып чыгып, бул жерде өзүбүз жасап атабыз. Өзүбүздүн жумушчуларга арзан баада беребиз. Ачкандарын ошол сатка чыгарабыз да. Булардын келип эле баары ошол майыпты бар адамдардын жашоосун жакшыртуу максатында болуп жаткан чара. Бул атайын ушу адистештирилген мекеме. Спорттук иш-чараны өткөрүүгө Ош шаарынын мэриясы тарабынан материалдык колдоо көрсөтүлүп, ага 70 000 сом акча каражаты бөлүнгөн. Эртөштүк Нурбек уулу, 7-канал Ош облусу.